Бердикожо Биназаров Гүлүк аттын тагдыры чыгарманы окуган жана аудиолоштурган Адилет Чубаков. Жетинчи аудио бап. Топ атчан суусамырдан өтүп, өтмөк ашуусун өрдөп таласты көздөй бара жатышты. Күз мезгилинин кыска күнү болгондуктан атчандар эрте жарыкта өтмөктү ашып кетишсе анда жакшы. Болбосо бул аймакта күн майдалап жаап, кеч кирди болду суук өз өкүмүн жүргүзөт. Нурмат биринчи жолу таласка карай сапар алышы. Буга чейин Ысык көл, Нарын, Чүй, Кемин, Алтурсун Казакстанга чейин барган. Бирок бул тарапка алгачкы жолу келе жаткандыктан эмнегедир кабагы ачык. Албетте бул жакка болуш менен бирге Гер Кашка атты ат жабышка салуу үчүн алып келе жатат. Атасы Самый карылыкка баш ийип, алыс жолго чыга албай калган. Антке менен жакын аралык болсо той топурдан калбайт. Тоо чөбү саргайып, катып калгандыктан жайлата жашыл туланга бөлөнүп жаткан беттеги чөптөр өңдөрүн өзгөртүп, сары түскө боелуп өңүнөн азган кишидей сус тартып турушат. Бул дагы жаратылыштын бир кубулушу. Нурматка суусамырдын ичи абдан жакты. Кенен анан малга абдан жайлуу экенин дароо байкады. Бир жаман жери күзгүсүн аркырап эле шамал болуп турат экен. Ошол себептен бул аймактан элдер эрте көчүп кетерин да байкап койду. Алдыда Акбоз атына камчы салып, суусар тебетейин баса кийип, ырсалы болуш атына сылай камчы салып, туш тарапка көз салууда. Ал кишинин акыркы кездерде ыргыткан ташы үйдө кулап, кадыры укмуш өстү. Барган жеринен күлүгү баш байгени алат. Ал эми жашы 20дан жаңы өткөн Сулкар балбаны барган жерден каршылашын көтөрүп чабат. Эреңиштен Актала жактан ооп келген уруусу Мундуз Беккул баатыры болгону 20-нын 8-инде. Бир курдай Актала жакта болгон ашкы барып калып Беккулду көрүп, анын чыгаан баатыр экенин билип, айылыма келип жаша, мен сага өзүнчө үй көтөрүп берем, азын олак мал курап берем деп чакырганда, алгач ал ишенген эмес. Кийинки жылы атайын киши жиберип чакыртканда, алдын ала өзү келип жакшылап убадалашып, анан келинчеги менен 2 уулун алып көчүп келген болчу. Беккулдун дагы баркын ал жердин болушу баалай алган эмес. Келген жылы эле бугуларда болгон чоң ашта эреңишке катышып, 2 баатырды аттан алып түшүп, болушка кадыр алып келген. Ошондон тартып аны жылкычылардын башчысы кылып дайындап, аш тойлордон калтырбай алып жүргөн адатка айланган. Андан дагы ырсалы болушка келгени жашоосу кыйла жакшырып, каражаак аялынын тили кыскарып, кийген кийими оңолуп, өңүнө келип калган. Албетте аялдын тили дагы жокчулукта чыгары турган иш. Азыр 30га чукул майда жандыгы, 2 уй, 4-5 жылкысы бар. Болуш көтөрүп берген үйүнөн тамчы тамбай, үйүнүн ичи дагы оңолуп калган. Буга өзгөчө аялынын көңүлү ток. Бир курдай Беккулдун кайнатасы менен кайненеси келгенде болуш баш болуп жакшы тозуп алышкан. Ошондо кызынын жашоосу оңолгонун билип, курган ата менен эненин кызынан санаасы тынып кеткен болчу. Азырдагы болуштун оң жагындагы чабдар атын минип Беккул келе жатат. Мунун баарын болуш Нурматтын акылы менен жасады. Бир курдай чүйдө болгон чоң ашта адаттагыдай эле Гер Кашка ат байгени алып, кабагы ачык айылга кайтып келе жатканда, Нурмат катар бастырып келе жатып минтип айтып калды. Болуш ага, менин бир сунушум бар. Эгер туура көрсөңүз, ошону ишке ашырбайлыбы? Дегенде Болуш таң кала карап, кандай сунуш дегенде Нурмат, Болуш ага, сиз мындай аш тойлорго бир гана күлүк атка жамынып келбей, балбан жана баатыр жигит күтүшүңүз керек экен. Барган жериңизден балбаныңыз жыкса, күлүгүңүз чыкса, баатырыңыз намыс алса, сиздин эле зоолооңуз көсөт. Мен бул болгон ашта бир балбан жигитти көрдүм. Мал артынан жүрүп курган баланын таланты өспөй калыптыр. Ошондой балбан балдарды айылга алып келип, жашоосун оңдоп койсоңуз, алар сизге гана ак кызмат кылып, ал турсун алардын сүрүнөн башка жактан душмандагы кол сала албай калат. Дегенде Болуш бул акылды туура кабыл алып, Нурматка абдан ыраазы болгон эле. Ошондон кийин барган жеринен билегинде күчү бар, жүзүндө сүрү бар балбан жигиттерге көз салып, аларды өзүнө тартууну ишке ашырууга киришкен. Нурмат айткандан кийин дароо эле Беккулду өзүнө тартты. Андан кийин Сарбагыш уруусунан Айтылуу Нарын аймагынан Сулкар баатырды көзү чалып калып, аны керек учурда чакыртып алып, күчүн пайдаланып жүргөнү үчүн. Бирок аны капа кылбай, сураган нерсесин берип, бир үйүр жылкы менен өзүнө байлап алган болчу. Сулкардагы ырсалы болуштун колу ачыктыгын, жана пейилинин кенендигине ыраазы. Албетте ар бир адамдын жасаган эмгеги кайтса, берилип иш кылып бериши туурулуу иш. Анан ойдогудай болбой калса, адамдын кантип ниети бузулбайт. Таластагы саруулар бир белгилүү кишинин ашын бергени катуу даярдык көрүп, алажазда эле кабар айттырышкан болчу. Ошол ашка минтип 2 күн эрте баруу үчүн камынып чыгып,
сапар алып келе жатышкан учурлары. Нурмат туш тарапка көз жүгүртүп, жаратылыштын кооздугунан көз албай келе жатып, дагы көкүрөгүн өйгөн ойдун кучагында калды. Анткени ак бешимге үйлөнгөнүнө быйыл 5 жылдын жүзү болду. Бирок ал бала жытын али жыттай элек. Келинчеги боюнда бар кезде талаадан бутуна жылаан урулуп калып, катуу чочкандыктан боюнан түшүп калып, ошол бойдон төрөй албай келет. Бул жакка чыгаар күндөн 2 күн мурун Нурсулуу күйөөсүнө таарынып айылга келген болчу. Анан эртең жолго чыгабыз деп жатканда Байгазы үйүн келтирип Нурсулуу экөөнү жолуктурган. Нурсулуу бир кыз төрөп, ошол бойдон ал дагы боюна бала көтөрө элек. Балким ушул нерсе дагы себеп болуп, ортодо келишпестик болуп жатканбы ким билет. Нурсулуу экөө жаңы гана сөзгө кирген кезде Нурматты болуш издетип калып, экөөнүн сөзү аягына чыкпай, аштан келгенден кийин жолукмай болуп убадалашкан эле. Эмне болгон күндө дагы экөөнүн биринчи арзуусу эмеспи? Көңүл төрүнөн орун алып, жолго чыкканы, жүрөгүн кытыглаган Нурсулуунун акыркы айтканы кеби болду. Нурмат, баары бир мен сендик болом. Менин багым сенин гана колуңда деп айткан сөзү баштагы жараны козгоп, минтип болуш менен катар бастырганга ички дүйнөсү жол бербей, андан жүзүн ала качып, арт жакта келе жаткан себебинин учкуну ушул. Болбосо болуш менен катар бастырып, анын катарынан калчу маселе. Эгер ак бешимдин төрөбөгөнүн бетке кармап, Нурсулууга үйлөнсө, анда болуш кайнатасы болуп калышы толук мүмкүн. Ошол ойдагы минтип катар ат бастырганга бөгөт болуп жатканын кантип таналат. Атчандар бул күнү өтмөк ашуусун ашып, уруусу кушчу, ырзалы болуш менен жакшы мамиледе жүргөн Бостонкул байдын үйүндө мейман болушту. Бостонкул чарчы бойлуу, бакылдап сүйлөгөн, колунда бар, жашы 50-нүн бештерине чыгып калган өз аймагынын билармандарынын бири. Ырзалы болушту абдан жакшы маанайда тозуп алып, дароо эле бир кызыр эмди тайга бата сурады. Бул эми келген коноктун кадыр баркына жараша жасалган мамиле экенин жашырып болбойт. Бир жакка келе жатышканда эле гер кашка атка жабуу жаап, көзү гана көрүнгөндөй кылып башына жука кездемеден бет кап кийгизип коюшкан. Анткени кээ бир кишилердин көзү көрүп калса, ичкүйдүрүк кылып аттын жолун тозуп, ар кандай ишке барышары да анык. Андан дагы гер кашка аттын дайыны калың элге угулуп, ар тараптуу сөздөр эч ага айтылып калган. Бостонкул тасмал четинен сөз козгоду. Саке, гер кашканы ала келгениңди көрдүм. Сен абдан туура иш кылган экенсиң. Бизде бир киши бар. Көзү көрүп бир нерсени жактырып калса, жанбы, малбы ооруп калат. Ал эми буюм болсо сынып калат. Анын көзүнө көрүнгөндөн элдер жазганышат. Көпчүлүктө ар кандай ойдогу кишилер бар. Аны ким билип коюптур. Атыңдын үстүнө жабуу жаптырып туура кылгансың. Болуш бул айтылган сөзгө башын ийкеп гана койду, эч сөз айтпастан. Анткени күлүктөн башка балбан менен баатыр күткөнү жана дагы өзүнө карата сынукканы, эмнегедир аз сүйлөп, көп тыңшап, сөзгө конок берип, каада күтүп калганы да рас. Көрсө адамдын баа баркын байлык эмес, адамдык сапат көтөрөт белем. Бул эме турмуштун дагы өзүнүн ичине каткан сыры. Негизи эле болуш Нурматты акыл кошчу кылып алганы жашоосунда чоң өзгөрүүлөр болду. Бир курдайдагы жумгалда болгон чоң тойдон кайтып келе жатышканда, Нурматтагы сөз учурун келтирип, акырын гана сөз менен нукуп койгон эле. Болуш ага, сизге бир сөз айтсам, туура жагын кабыл аласызбы? Бирок мен ачуу сөз айтам, деп айтканда, Болуш эч кимден мындай сөз угуп көрбөгөнгө, ушул жаш балам ага ачуу сөз айтканга жарап калдыбы деп ойлоп, тигиле карап, анын көздөрүнөн ою таза экенин билип, Нурмат, айта бер. Кээде адамдар ачуу сөздү дагы көтөрө билиш керек. Бирок мен эмне кемчилик кетирдим? Дегенде Нурмат атын теминип, Болуш ага, алдык бастыралычы. Эч ким укпасын. Дегенде Болуш макул болуп, катар бастырып келе жаткандарга акырын белги берип, атын теминип бир топ алдыга чыгышканда, Нурмат айта турган сөзүн эмнеден баштаарын билбей калды да анан, Болуш ага, сизге менин оюм булактын суусунан таза. Бирок мени жаштырып ушул сөздү кантип айтты деп капа болбоңуз. Душман сүйдүрүп, тууган күйдүрүп айтат дегендей, мен сизге жагымсыз сөз айтам, деп айтканда Болуш кызыгуусу арта өзү сурап калды. Эмне менден чекиргиш кеттиби? Дегенде Нурмат, мен ойго салган ошол маселе болуп жатат. Болуш ушул сам эмнегедир баштагынан дагы кызыгуусу артып, көзүн бакырайтып, эгин өйдө көтөрүп белги берди. Айта бер дегенсеп. Нурмат эми гана өз оюн айтты. Болуш ага, мага сиздин эл алдында үнүңүздү көтөрүп, каткырып күлгөнүңүз, анан алиги самар курдашыңыздай сөздү иргибей сүйлөгөн адатыңыз такыр ыңгайсыз абалда калтырчу болду. Анан дагы андай жагымсыз сөздөр сиздин оозуңузга жарашпайт. Бул эми сырттан карап турган кишиге абдан одоно көрүнөт. Билсеңиз, сиз менен мамиле күтүүгө канча киши далалат кылып жүрүшөт. Анан сиз өз ордуңузду билип, мырза мүнөз күтсөңүз жакшы болот эле. Дегенде жаш баладан сын укканына ичең шерилип, өзүнүн кетирген күнөөлөрүн моюнга алып,
бир топ жерге чейин башын жерге салып, ойлонуп, аттын жалын караган калыбында үн катпады. Бул сөздөрдү айтып алып Нурмат өзүн абдан ыңгайсыз абалда калды. Же бир оозуна ылайыктуу сөз келсечи, адамды кыйнаганда тил, сыйлаганда тил дегендей, тилинин азабын тартып, ичинен эзилди. Болушка эмнеге бул сөздөрдү айттым болду экен? Айтып кыйналганча айтпай кыйналсам эмне деп, ичинен өзүн жеп, ой чүмбөтүнө алаксып келе жатканда болуш сөзгө келди. Нурматка тигиле карап алып, Нурмат, кечинде үйгө барганда жакшы семизбени союп алчы, атаң менен апаң жесин, дегенде Нурмат таң кала карап, Болуш ага, бул эмне дегениңиз? Атамдардын жей тургандай азыгы азырынча бар, деди эле Болуш ага бир топко үнсүз ат бастырып. Нурмат, мен сага эмес, сени ушул даражага жеткирген атаң менен апаңды сыйлаган үчүн семиз жылкы берип жатам. Анткени алар сендей уулду тапканына ыраазымын. Сен азыр мени ойго салып катуу тартипке чакырып койдуң. Мунуңа абдан ыраазымын. Мындан кийин дагы кетирген катачылыктарымды акырын өзүм айтып турчу. Мен куруйун. Сен айткандай мен өз ордумду билип, тилиме сак болушум керек экен да. Бул абдан жакшы акыл болду, деп ниетинде ыраазы болгон эле. Ошондон кийин Болуш өзүнүн ордун билип, аз сүйлөп, баягыдай каткырып күлгөн адатын койгон. Бул жерден дагы каада күтүп, ашыкча сөз сүйлөбөй, боюн берип, кудум султандардай сөзгө сараң тартып олтурду. Адамга аз сүйлөгөн кандай жарашат. Ошол себептен көп ук деп эки кулак, көп нерсени көрүп бил деп эки көз берген. Анан аз сүйлөп, боюңа ченеп тамак ич деп бир ооз берген эле эмнени билгизип турат. Бостоңкулдун үйүндө жакшы конок болуп, эртеси булар менен бирге чогуу жолго чыгышты. Жолдо карата Бостоңкул дагы жакшы сөздөрдү айтып берип, жол кыскартты. Ал дароо эле экөө ээн боло калганда, Ырсалы, сен абдан өзгөрүптүрсүң. Сага аз сүйлөп, каада күткөн абдан жарашат экен, дегенде Болуш акырын мыйыгынан күлүп, андай адат билсең, мага эле эмес сага дагы жарашат. Анткени биздин артыбызда өсүп келе жаткан муундар бизге карап түздөлүшөт да. Дегенде Бостоңкул дагы сезгене түштү. Туура айтылган сөздүн күчүнө. Кээде адамды таамай айтылган бир ооз сөз дагы тартипке чакырып коёру анык. Анткени менен Бостоңкул курдашы Ырсалы Болуштун ушул айткан сөзүнө ыраазы болуп, аны менен дайыма бирге жүргүсү келип кетти. Бул эми таамай жана жеткиликтүү айтылган сөздүн кудурети экени да чын. Аш башталды. Киши деген неме быкпырдай кайнайт. Гергашка атты билегинде күчү бар, жүзүндө сүрү бар ишенимдүү эки жигитке кайтартып койгон. Экөө аттын жанында. Нурмат мындай жерге келгенде Болуштун жанында болуп, жакшылардын катарынан орун алып калган. Бир курдай бир чоң жыйында Болушка билгизбей жарыш сөзгө жазылып, анан ошончо элдин алдына чыгып, өз оюн толук анан жеткиликтүү кылып айтканда, эл шатырата кол чаап коштогондо, жыйында алып барган киши элге минтип тааныштырган эле. Бул жигит айтылуу Ырсалы Болуштун акыл кошчусу, жана чыгаан саяпкер. Айткан сөзү, койгон талабы сөзсүз карала турган маселе болуп калды, деп айтканда, билермандар дагы Нурматка ыраазы болушкан. Ошондо Болуш дагы Нурматтын кадырын билип, көпчүлүктө минтип жанына алып олтурган адатка айланган. Аттар чубатуудан өтүп жатканда Нурмат жакыныраак келип болгон аттарды ататынча сынынан өткөрүп, ар бир атты ынта коюп карап, ички туюм сезими менен кайсы ат канчанчы келет билип жатты. Бир кезде Токтогулдан келген бир жеринде агы жок, бирок оң бутунун тизесине чейин аппак, чылкы кара аргымак өткөндө көзүнүн кирпиктери чоңоюп, ушунчалык ага көзү кадалды. Буга чейин кеминде 100дөн ашык ат өттү, бирок бири дагы мынчалык көңүлүнө тойгон эмес. Аттар чубатуудан өтүп жатканда ар бир атка боек сүйкөлүп, белги коюлуп жатты. Бул дагы талаш маселе болбосун деген жакшы жышаан. Кара аргымак өткөндөн соң дагы 50дей ат өткөндөн кийин бир ак боз аргымакка көз илинди. Бирок чабан десе абдан эле жаштык кыларын дароо оюна алып койду. Гергашка аттын үстүнөн жабуусу, башынан бет кабы алынбаган калыбында артынан санаганда 5-чи болуп чубатуудан өттү. Аны менен бул дагы көздүүнүн көзүнө көрүнбөсүн деген амал эле. Айткандай үстүндөгү үртүгү алынбай бир топ аттар өттү. Ага каршылык болгон жок. Бир гана атка боек сүйкөлүп, белги коюлса болду. Негизги маселе белгинин коюлганы себеп. Качан Гергашка өтүп бара жатканда жарчы жар салды. Ырсалы Болуштун Гергашка аты деп. Бул сөз айтылганда көпчүлүк шыкактана түштү. Гергашка ат ушулбу дегенсип. Дубанды жарып, байгалып жүргөн атта көпчүлүктү кызыктырары анык. Аттар айдалып кеткенде балбан күрөш болду. Балбан күрөшкө 6 жигит чыкты. 4-чү болуп чыккан балбанды Ырсалы Болуштун балбаны Сулкар деп жарчы калың элге тааныштырды. Сулкар буга чейин 3 жигитти көтөрүп чапкан чаткалдык жигит менен чыкты. Антке менен ал олбурлуу,
анан кыймылы жай экенин дароо байкаган болчу. Сулкар бул жигитти оңой эле жыгарына көзү жеткени менен анын колуна кармалбаштын амалы кылыш керек экенин ойлоп койгон. Бою кыска, бирок чымыр денелүү анан карылуу экенин баамдап, каршылашуу өзүн эркин сезип, буга чейин 3 балбанды жыкканга шерденип калган неме боюн эркин таштап, калыс белги бергенде Сулкардын билегинен кармашка аракет кылды. Сулкар билегин бермиш болуп, ушунчалык шамдагай кыймыл менен тигинин аласына кире калып, эки бутунан тартканда мындайды күтпөгөн неме чалкасынан жыгылып бара жатып эсине келе калды. Билинбегени менен балбандардын дагы намысы бийик. Тиги балбан жерге жыгылары менен дароо көмкүрөсүнөн оодарылып кеткенге жетишти. Бул эми ар бир балбандын кыла турган иши. Далай жолу балбан күрөшкө түшүп жүрүп, мындай ыкмага каршы колдонгонго Сулкардын дагы өзүнүн ыкмасы бар болчу. Эң негизгиси балбандын үстүнө чыгып алса болду. Анда жеңиш колунда. Дайыма колдонуп жүргөн ыкмасын колдонуп, тиги балбандын далысын жерге тийгизгенде жарчы катуу жар салды. Ырсалы болуштун балбаны жыкты деп. Болушка байге эмес, ушул эле сөз керек эле. Балбан күрөштөн салмагына жараша Сулкар байгени алды. Мындан кийин эки дөө балбан ортого чыгышты. Бул эки балбандын колдору карышып, буттары талганча кармашты. Багалектен алышты, жамбашка салышты, торой чалышты. Кабырга канталап, манжалар билекке батты. Экөө тең күчүлдөп, бышылдап, демиккендери күч алды. Бирок бирин-бири жеңе албай коюшканда эл тажап кетип, калыс байгени экөөнө тең бөлүп берип койду. Андан кийин кезек эреңишке келди. Казактардын балбаны эки жигитти аттан алып түштү. Бул оюн 3-чү жолку баатырдын жеңиши менен аяктамак. Казак жигит эми 3-чү жолу чыккан жигитти жеңсе, анда таза жеңишке жетет. Эки балбанды аттан алып түшкөндө эле казак жигит эрдемсинип, ортодо көйрөңдөнө ат бастырып калды. Бул жолу эреңишке Беккул чыкканда, Ашберген тараптан дагы бир жигит чыгып калып, Беккул оюндан четтеп калды. Буга чейин аты айтылып калган эле. Ырсалы болуштун балбаны Беккул деп. Атына минип ортого чыккан кезде тиги балбандагы уда чыгып калып, алардын талабына көнүп, Беккул изине кайтты. Бир жагынан туура эле иш болду. Анткени аш берип жаткан тараптын балбаны балбан күрөштө жыгылып калып, ичтери күйүп, көңүлдөрү чөгүп калган болчу. Аттар айдалып кеткенден кийин элди алаксытыш үчүн мына ушул оюндар уюшулган. Бул эми аштын шарты ушундай болуп калыптанып калган. Казактардын балбаны менен таластык балбан канчалык аракет кылышканы менен бирин-бири ала албай тең чыгып калышты. Эми кезек найза сайышка келди. Болуш ушул оюнду жеринен жактырбайт. Ошол себептен найзага чыга турчу баатыр алып келбейт. Жана ага аракет да кылбайт. Ал турсун найза сайыш оюну башталганда эле ордунан туруп кеткен адаты. Кечке жуук асыр намазына убакыт жакындап калган кезде алыстан аттардын караны көрүндү. Эми кимдин аты баш байгени алат, ал али табышмак. Бирок элдер эчак түрбөп, аттар келе жаткан тарапты карап, анча-мынча жеңил кишилер бир топ жерге чейин алдыга жылып кетишкен. Аларды аш берип жаткан тараптын жигиттери жолду тозбогула деп, болгон аракеттерин жасап, аттар менен четке чыгарып жатышты. Ырсалы болуш катарында олтурган Нурматка акырын гана карап койду. Бул көз карашынын артында биздин аттан дайым барбы деген ишараты жаткан эле. Нурматтын бир жакшы жери Кери Кашка атты алыстан таанып коет. Антке менен бул жолуку ат чабышка болуп көрбөгөндөй көп ат кошулуп, ошого жараша байге дагы сайылган. Мындай байге сайылып жаткандан кийин Ашберген тарап сөзсүз өздөрүнүн күлүгүнө жол ачып, башка жактан келген күлүктөргө бут тозушары бул турган иш. Атты 2 жылдан бери Калмурат, ырсалы болуштун улуу небереси чаап калган. Байгазы чоңоюп, анын денеси атка жүк болуп калганда, бул баланы Нурмат өзү даярдаган. Аны Кери Кашка атка жакын кылып, аттын кыял жоругун, кандай жерде атты кантип чабыш керек экенин абдан жакшы үйрөткөн. Бул жолу дагы катуу дайынданган болчу. Баратканда жолду канча аралыкта экенин байкап, кандай жерлерге тозот коюлат, анын баарына тегиз кара. Качан гана баардык тозоттордон өткөндөн кийин гана аттын башын кое бер. Алыс жер, башка элде аттын өмүрүн сактоо биздин милдет деп жан алгалбай жакшылап түшүндүргөн. Аттардын карааны али алыс, бирок эл жөн гана дүрбө болгон. Калмурат Кери Кашка аттын кулк мүнөзүн жакшы билет. Ал турсун Кери Кашка аттагы Калмуратка көнүп, анын ыгына жараша мамиле жасайт. Күлүк атта өзүн жакшы көргөн кишини сезет. Ал турсун аны сагынып, андан алыс кеткиси келбей каларда турган иш. Кери Кашка ат Калмураттын өзүнө карата болгон ниети экенин билген үчүн анын ыгынан чыкпаган жагы бар. Чынында эле аттар чабыла турган жерге айдалды. Кечинде араң кечке жетип, аттардын белин бошотуп, сейдирип чычтырып алышты.
Ушуга чейин чыдап келген аттардын эркинин бекемдиги ушунда эле жаткансыйт. Чабандестер шам-шум этип алышып, аттарынын чылбырларын кармаган боюнча уйкуга киришти. Уйку дагы адамды эмес, жан жаныбардын баарын эс алдыра турган күчкө ээ нерсе экенин баары билет. Эртең менен таң үрүл-бүрүл атканда атайдагандар балдарды ойготуп, бир сыйра тамактанып алгыла деп уруксат берди да, анан качан гана убакыт сааты келген кезде аттарды катарга тизишти. Анан болгон шартты түшүндүрүп айтып, айланага тегиз жарык нуру чачылган кезде гана алакан жайып бата тилеп, уруксат берилди. Аттар кол ылдый шилтенгенде гана жапырт чуркап жөнөштү. Чаң асманга сапырылып, баягы эле көрүнүш кайталанды. Калмурат эч шашкан жок. Анткени жолдун алыстыгын эске алды. Антке менен аттардын дабышы али кулагынан кетпей, кыйкырык чуу, обу жок кыйкырган балдардын үнү бир топто барып араң басылды. Жакшы жаманы, бар жогу ак карасы, күн түнү менен кызык экенин ким билбейт. Бул жерден дагы ат жабат деген ушул экен деп, аттардын күчүн сактабай ала көдөндүк кылган чабандестер болбой койгон жок. Ар бир нерсенин башталган жана бүткөн чеги болот. Аттар албетте үстүндөгү башкаруучусунун шартынан чыкпайт. Алдыга озуп кеткенде эле аты алдыга чыга калчудай кыска ойлонгондор тең жолго жеткенде эле аттарынын шайы болгонун билип, камчыдан күчтөрүн чыгарып калышы бул көнүмүш иш. Калмурат тоору ат минген балага жакын келип, "Эй бала, атыңдын күчүн сактап чап, али жол алыс" дегенде гана тиги бала атына камчы салганды токтотту. Буга окшогон чабандестердин санарбын. Аларга эмнеге саяпкерлер эскертишкен эмеспи, же балдар алардын айткан кеңештерин эсинен чыгарып коюшканбы ким билет. Чын эле ат жабуунун дагы өзүнчө ыгы болорун ким билбейт. Алдыдагы чоң тоонун имерилишине келгенде, ал жерден биринчи тозотто турган кишилерди көрдү. Алар катуу келе жаткан аттарды тозуп, кетирбей кармап, аттар узап кеткенде гана кое берүү милдети. Бул эми адамдагы күлүк атка кара ниеттик кылган экенин эч ким танбайт. Калмурат гер кашка аттын күчүн сактап, тең жолдон өткөнгө чейин тизгинди бошоткон жок. Ал турсун араң чуркап келе жаткан аттар менен атайын коюлган 3 тозоттон өттү. Эми дагы бир тозот бар экенин эске алып, аттын жүрүшүн ылдамдатты да, болжогон жерге келгенде аттын ооздугун тартып, 20дай атка аралашып 4-чү тозоттон билинбей өтүп кетти. Алдыда бир ак боз ат бара жатты. Анын жүргөнү шайдоот. Бирок чабандеси атка эч ак камчы салып калганын көрө сала, Калмуратта ишеним оту пайда болду. Аңча эле жанынан бир кара ат учкан куштай өтүп кетти. Ал ат чынында эле чыныгы тулпар экенин билди. Анткени алдыда бара жаткан аттар кадимкидей жол бошотуп, өздөрү жолдон четке чыга калып жатышты. Бирок бул аттын дагы чабандеси атка камчы салмак турсун, теминип да алыптыр. Ушул эле чоң катачылык экенин бала болсо да Калмурат билип, аттарды аяды. Калмурат дагы 5 чакырымдай аттын күчүн сактады да, анан тизгиндин теңин бошотуп, бир топ атты артка калтырды. Качан гана тээ алыстан элдин караны көрүнгөндө гана тизгиндин баарын бошотуп, алиги ак боз атка жете келди. Гергашка далай күлүктү артка таштап, башын чулгой-чулгой, арышын аргый-аргый керип, артына бургуй-бургуй чаң таштап, жарышта алдыны көздөй умтулуп, жан алгалбай чуркап келе жатты. Алдыда дагы 4-5 ат бар. Антке менен Марага чейинки аралык дагы бир топ алыс. Ат коштогондор болуп калышы толук мүмкүн, деп аттын күчүн дагы сактап, али камчы сала элек. Бир кезде 2 атчан пайда боло калып, алдыда бара жаткан кара атты сүрөөгө алышты. Ал аттын деле шай болуп калганын Калмурат гергашка ат күйүүсүнүн жазбай бир калыпта келе жатты. Качан гана элдин караны толук көрүнгөн кезде гана атына сылай камчы салып, темингенде тимеле учкан куштай аттарды артка калтырып, жаа бербей арышын кенен таштап сызып жөнөдү. Ушул жерден Калмурат гергашка аттын чыгаан күлүк экенин даана байкады. Алдыда бара жаткан аттардын жанынан тимеле зуу дегисе өткөндө, чабандестер жалт карап гана калышты. Чынында Калмурат абдан куулук кылды. Анткени алдыда бара жаткан атты коштоп келе жаткан 2 атчан дагы эч айла кыла алышпай калышты. Мына күлүк деп ушуну айтыш керек. Марага берки аттардан кеминде бута атым озуп келгенде, элдердин ооздору ачылып, таң калгандан эмне дешти билбей калышты. Гергашка ат чарчоо эмне экенин билбей, ушул жерден дагы өзүнүн чыныгы күлүк экенин билгизе алды. Антке менен денесинен көл шал тер кетип, токтогондо тер кадимкидей денесинен куйулуп турду. Калмурат өз уруусунун, анан атасынын атын айтып, ураан чакырып өткөндө ырсалы болуштагы эрдемсинип толкунданып алды. Бирок токпейил тартып, толкунданганын билгизген жок. Анткени гергашка ат мындай ат чабыштын далайын баштан өткөрбөдүбү.
Нурмат Марага жакын калганда беркаттардан күү менен суурулуп чыккан деле кер кашка ат экенин дароо билип, болушка сүйүнчү айткан. Болуш ага сүйүнчү деп. Ушул эле сөз кер кашка аттын чыгып келе жатканынан белги берген болчу. Ал турсун Болуш Нурматтын ар бир кыймылынан эле билет кер кашка аттын алдыга чыгарын. Дөңдө карап тургандарга кер кашка аттын тигилерден катарынан суурулуп чыкканы даана көрүнүп, баарынын ооздору ачылгандыктан аш берген кишилер дагы чыр сала албай калышты. Качан гана ат жабыштын ызычуусу аяктаганда алиги ак боз аттын ээсине келип Калмурат минтип айтты. Аксакал, чабандесиңиз атыңыздын күчүн сактап чапканда жакшы болмок. Көп чабандестер күнөө кетирет деп айтканда ат чапкан чабандес бала жер карап, туура айтты дегенсип күнөөсүн моюнга алды. Ырсалы Болуш чоң сыйга татып, уча табакка кирерде жанына Нурматты алып алды. Анткени Нурматтын арты менен кер кашка атка коңгонун кантип танат. Анан дагы небереси дайыма Нурматты мактайт. Бул жолу дагы минтип айтты. Чоң ата, Нурмат байкеге рахмат. Ал мага ат чапкан чабандестик өнөрдү жакшы үйрөтүптүр. Көптөгөн аттардын чабандестери ат чабуу ыкмасын билбей, аттарын эрте чарчатып алышып, жолдо канча ат калды, деп. Ушул сөздөрдү укканда Нурматтын эмгеги зор экенине дагы бир жолу ынанды. Анткени ал наристе небереси дагы Нурматка жан тартып, анын эмгегин баалаганы жакшы ойдун кучагына жетеледи. Уча табакка 14 киши олтурду. Уча албетте күлүк аттын ээсине тартылары да анык. Болуш тимеле каада күтүп, төрдөн орун алды. Нурмат кичи болгон үчүн ылдыйраак олтуруп, элден сөз күттү. Бир кезде устукандар тартылып, эл жапырт шыбагаларына кол сунган кезде жашы өйдөлөп калган аргынан келген абышка минтип калды. Көп аттар чубатуудан өткөндө менин көзүм ак шыйрак кара атка, анан ак боз атка бурулду эле. Ал экөө тең кыл табына келиптир болчу. Бирөөнүн чабандеси жаштык кылды, экинчисинин дагы чабандеси аттын күчүн сактаган эмес. Аттын чыгып келишине эң алгач ат жаап жүргөн чабандес бала дагы чоң таасир тийгизет. Алиги чыгып кеткен кер кашка аттын чабандесин байкадыңарбы? Өз ишин абдан жакшы билет экен. Ошончо жерге келгенге чейин аттын күчүн сактап, жолго коюлган тозоттогу кишилерге билинбей, көздөрүн жазгырып өтүп кеткенинде эле жатпайбы бул чабандестин эмгеги. Анан дагы бул кер кашка аттын саяпкери дагы өз ишин дыкат билген жан билем. Ушуну менен 3-чү жолу баш байгени алганын көзүм чалып, аттын багына саяпкери дагы төп келгенин баамдадым. Дегенде Болуштагы Нурматтын эмгеги зор экендигин билип, эч сөз коштогон жок. Болбосо азыр эле айтып салмак, аттын саяпкери алиги бала деп. Бул дагы тилге тишти ката билгенден бир жакшы жагы. Айтылган кеп бар эмеспи? Сүйлөгөндү үйрөнүү оңой, бирок сүйлөбөй коюшту үйрөнүү өтө кыйын деп. Мындай жерде тилди тишке каткандан өткөн жакшы нерсе жок. Албетте бул дагы Нурматтын айткан кеп кеңеши Болушка жакшы таасир берди. Качан гана учанын этинен элге таратып берип жатканда гана алиги киши суроо берип калды. Кер кашка ат сиздин атпы? Деп суроолу карады эле, Болуш акырын гана башын ийкеп жооп берген болду. Минтип жооп бергени дагы кандайдыр бир набаттуулуктун, нарктуулуктун белгисин берди. Болуш эч сөз сүйлөбөй, башын гана ийкеп жооп бергени эле анын сүрүнөн чыгаан киши экенинен белги берип, элдер тике карай албай калышты. Оба, ар бир нерсенин өзүнүн орду болот. Мындай жерде аз сүйлөп, каада сактоо керек экенин Болуш акыркы кезде жакшы өздөштүрүп алды. Бир кезде оң жак капталда олтурган киши узун сабак сөзгө кирди. Ар бир адам баласы эле эмес, жан жаныбарлар дагы өзүнүн баа баркын билип, каада күтө билгени бул жашоодон өз ордун тапканга тетейиш. Илгери бир чыга мүнүшкөр болгон экен. Ал мүнүшкөр ар бир куштун тилин билип, элге катуу алыныптыр. Сөз тыңшап отургандар дароо жүз багып, сүйлөп жаткан кишини карап калышты. Ал киши сөзүн андан ары улады. Бир күнү ал мүнүшкөрдүн үйүнө чакырылбаган конок болуп, бир киши келет да таптаган бүркүтүн көргөзүп, аксакал, бул бүркүтүмдүн сырын чечип бериңизчи деп айтат. Тиги киши бүркүттү көрүп, анан тиги кишини карап, бир топко туруп бир кезде өңүн өзгөртүп, үйүнө жөн киши келбегенин билип, бүркүттү колуна алып, бир топко кармап туруп, сизге рахмат. Ушул жашка келгени азыркыдай кыл табына жеткире тапталган бүркүттү көзүп чалган эмес. Сиз жөн адам эмес экенсиз. Сиз сыйга татыктуу адам турбайсызбы деп, дароо мал сойдуруп, тиги кишини жакшылап коноктоп, анан турмушка чыгып, күйөөсү казаттан кайтыш болгон кызын чакыртат. Кызы атасынан өткөн сынчы болот. Кызы келип турда конуп турган бүркүттү көрүп туруп айткан экен. Ата,
Бул бүркөт кимдин бүркөтү? Ушундай дагы табына келтире таптаган киши бар экен го, жашоодо, деп айтып анан бул бүркөттү өз ишин жакшы билген киши таптаган экен. Ушул жашка келгени мындай табына келген бүркөттү көзүм чалган эмес. Дегенде атасы бер жакта турган жупуну кийинген кишини көрсөтөт. Тиги келин кишини бир жалт карап алып анан сурайт: "Эмне максат менен муну алып келдиңиз?" дегенде, бүркөттүн ээси: "Мен бул бүркөттү бозум төлөк кезинен бери багып, табына келтиргеним чын. Бирок мунун бир кемчилиги ушул. Аны эч ким билбей коюп, анан сиздерге алып келдим. Бул бүркөттүн эч ким билбеген сыры бар. Канча убакыттан бери ал сырдын түйүнүн чече албай, ал турсун чече турган дагы киши таппай, атайын алыстан келип олтурам." Тиги келиндин кызыгуусу артып, айтылып жаткан сөздү бөлүп суроо берип калды. Ал кандай сыр экен деп. Ушул суроонун берилишин күткөндөй тиги киши токтолбой дароо айтты. Айткандай, бул бүркөттү эмнеге салсам алат. Бирок мени басынтып жакын келген кезинде алган жемин кое берип жиберет. Түлкүгө салсам түлкүнү алат, карышкырга салсам карышкырды алат. Бирок мага алган жемин ыраа көрбөйт. Ушул кемчилиги эмнеде деп айтканда, тиги келин дароо эле суроо берет: "Бүркөттү эмне деп чакырасыз?" дегенде, тиги киши атын айтат. Ошондо келин ойго алаксып бир саамга турат да анан мындай дейт: "Мен бүркөттүн ал кемчилигин таптым, эртең айтам", деп сыртка чыгып кетет. Кемчилигин таптым деген сөздү укканда курган киши абдан кубанып, эмне кылышты билбей туруп калат. Эртеси тиги киши айткан экен бүркөттүн кемчилигин. Деген кезде сырттан кишилер кирип келип калып, сөз так кызуусуна келгенде үзүлдү. Ооба, чынында эле уча табакка дагы жөн кишилер кирбейт. Андыктан уча табакка олтурган кишилерге көз салып, кем каршты сурап койгон, конок күтүп жаткан жактын парзы. Аш берген тарап баш байгени алдыртып жиберип, иштер күйүп дагы жатканын эске алган жөндө. Баш байгеге 500 жылкы, 20 төө баласы, 200 кой сайылган эле. Бул билинбегени менен эмне деген байлык. Мындай байгенин неченин алган болуш кантип каада күтпөйт дагы, кантип төрдүн ээси болбойт. Ал жайды сурап келген толмочунан келген кара киши аш берген кишинин аталаш иниси Рүстөмбек. Бул киши дагы эл жакшысы аталган бир уруунун биларманы. Оозунда сөзү бар, колунда иши бар чыгаандардын бири. Ал бул жакка жөн келбегенин болуш дароо билип, көз карашы менен билгизди. Анан жолгалы деген белгине. Бул эми наабаттуу кишилердин жасаган иши. Кээ бир чабал кишилер ушундай жерден элдин оюн бузуп, ачык эле соогат сурашканын болуш далай башынан өткөрдү. Бир курдай дагы ачык сөз козгоп келе жаткан кишинин оозун жапкылган эле. Мен аны жакшы билем. Сыртка чыкканда сүйлөшөлү дегенде, тиги кишинин оозунан сөзү качып, бозору эле чыгып кеткен. Сыртка чыкканда болуш дагы аны сүйлөтпөй, сөздү өзү алып: "100 жылкыны алып калыңыздар. Ушуну сурай албай жаттыңыз беле?" дегенде тиги киши сөзгө келбей, башын гана ийкеп калган. Бирок азыркы кирген киши көз караштан эле түшүнгөнү жакшы болду. Качан келген кишилер сыртка чыгып кетишкенде, төрдө олтурган алиги саяпкер сөз баштады, тиги кишиге карап: "Анан тиги келин бүркүткө эмне деп сын айтыптыр?" деп. Ушул эле суроонун берилишин күтүп турушкансып, башкалар дагы коштоп кетишти. Эттин майлуу жеринен оозуна салып алган тиги киши бир топко оозундагы этти чайнап олтуруп калды. Качан оозу бошогондо, ал келин абдан жакшы сын берген экен. Көрсө бүркүт тиги кишинин жупуну кийинген кийимин тегин албай жатыптыр. Келин ал кишиге сыйда кийим кийгизип, талаага алып чыгып, качып бара жаткан түлкүгө салганда, бүркүт түлкүнү алып, баягыдай кое бербей ээсине тапшырганда, келин аттан түшпөй туруп: "Сиз өзүңүздүн кадырыңызды өзүңүз билбей турбайсызбы? Сизде таланттын гени жатат. Анан сиз өзүңүздөн өзүңүз аяп, жакшы кийим сатып албаганыңыз гана негизги себеп болгон." дегенде тиги киши ошондон кийин гана өзүнүн кадырын билип калыптыр. "Айтайын дегеним эмне? Сиздер баам салбаган гер кашка атты гер кашка ат кылган бул бала", деп Нурматты көргөзүп: "Балам, сага рахмат. Адамдагы эң жаман сапат бул мактанчаактык. Мен сени көптөн бери байкап жүргөм. Бир калыбыңдан жазбайсың. Минтип таптаган атың баш байгени алып, жакшылар менен табакташ болуп жатканыңа, албетте сенин эмгегиң менен адамдык жакшы сапатың себеп болгонун жашырып болбойт. Эгер сенден башка киши болгондо, анда мактанып, ичак бой көтөрүп калмак. Албетте, адамды албетте мансап, анан байлык жана мактоо сөз бузат. Ушунуңдан жазба", деп Нурматка карап айтып, анан башын болуш жакка буруп: "Ал эми ырсалы болуш, сага дагы рахмат. Балбалың жыгып, күлөгүң чыгып,
зоолоңуз көтөрүлүп турганда сиз дагы адамдык сапатыңызды сактаганыңыз бул дагы бир чоң ийгилик. Элдин баары сиздей болгондо анда жашоо кыйла оңолот беле, ким билет. Мен сизге абдан баа берип калдым. Ушул жолу мен сиз менен 3-чү жерде уча табакта бирге олтурам. Дарегиңизге жакшы сөздөр айтылып, ысымыңыз элге алынып калды. Бул сөздү укканда болуш ичинен толкунданды, бирок эч сыр бербей акырын гана: "Сиз ашыкча мактап койдуңуз. Мактоо бир гана улуу жаратканга жарашат" дегенде бул сөз дагы ордун таап, баары ыраазы болуп калышты. Таласта болгон чоң аштан дагы баш байгени алып, олжолу келгенде болуш адатынча 2 семиз жылкыны сойдуруп, көп эл чакырып, калың элден бата алды. Бул болуштун адатка айланган көрүнүш иши. Анткени ушунча байга алып келип, анан тымпыйып жатып алууга анын дити барбайт. Байгеден Сулкарга 5 жылкы, Беккулга 5 жылкы, Нурматка 1 үйүр жылкы берди. Ансыз деле Нурматтын байлыгы жетишерлик болуп калганы да чын. Эгер Сарыгунан тирүү болгондо, анда мындан дагы көп байлыкка ээ болуп, Гер Кашка экөө баш байге менен биринчи байгени бербей, көптөгөн кишини ыйлатмак беле, ким билет. Алгунандын убалына Сурманбет эле жетти. Бирок так билбегенден кийин аны күнөөлөп эмне кылышат. Жакшы мал жанга аралжы дегендей, Сарыгунан бышты болуп, жаңы гана баралына чыгып келе жатканда, жайлоодон эптеп үйдүн жанына келип, 2 күн соолуп жатты. Ошондо Самый эти жашып кетелекте адалдап, жылкычы жигитке мууздатып, этин Айыл апага тараттырып берген. Ошол кезде Нурмат чүйгө кеткен болчу. Бир байдын күлүк атын сынап бергени. Ал жактан келе жатып жолдон чоң кырсыкка кабылып, араң аман алып калыптыр. Бул эми ошол кырсыктан аман калышына балким сары бышты себеп болгон чыгар. Аны да ачык айтып болбойт. Быштыны сойгондо ичинен арпадан чыгып, арпаны уулантып берилгени даана билинди. Башка жылкылар менен бирге жүрүп, бир гана сары быштынын ооруп калганы күмөн ойду жаратпай койгон жок. Ал ошончо жерден үйгө келип, жыгылганы дагы тулпарлык белгинин касиетин берди. Сарыгунандын жок болгонуна Самый өзгөчө капа болуп, көпкө жоктоду. Ал эми Нурмат капа болгону менен жанына аралжы болгонуна ыраазы болгондой. Бул боло турган көрүнүш экенин эске алып койду. Бир жагынан 2 тулпар бир жерде багылганы да туура эмес көрүнүш экени да чын. Ушунун баарына текши ой жүгүртүп, атасындай болуп аны көп ойго албады. 2 жылкынын эти толугу менен казанга салынып, жакын жердеги байманаптар чакырылып, байге майлоо ишараты башталып, өзгөчө кедей кембагалдарга жакшы болду. Анткени алар кызмат кылышканы менен сорпо шилең ичип, майда болсо дагы устукан алып, курсактары тоёр да чын. Байманаптар чогулган бул жерден дагы Нурматтын дарегине жагымдуу сөз айтылды. Бирок бир беткей сөз укканга Нурмат көп деле көңүл бурбай калганы бар. Жакшы адамды жакшы сөз ээрчит эмеспи? Бирок Нурмат жагымдуу сөздүн ээси болгонуна адыраңдап кетпей, салкын мамиле жасап калган. Таластан келген жылкылардын 1 үйүр жылкы тийгенине деле анча кубанган жок. Бирок ошол жылкылардын ичинен Кула бээнин көрүнүшү эмнегедир көңүл-төрүнөн орун алды. Эми ошол бээни жакшы бир айгырга көздөтсө, балким күлүк туулушу толук мүмкүн экенин да астыртан ойлоп койду. Конокко келгендердин арасында Саткын да бар. Анын ич күптөөсү азыркыга чейин калбай келет. Гер Кашка, курдашы Ырсалга эмне деген гана байлык алып келди. Ал эч нерсе эмес. Кадыр бар калып келгенин ойлогондо, ичи туз куйгандай ачышып, бир орунга тура албай кетет. Адам баласы эмне болгон күндө дагы иши алдыга жылып, ити чөп жеп, ыргыткан ташы өйдө кулап калган кезде аз сүйлөп, каада күтүп калары да анык. Болуш Нурматтан сын уккандан бери баягыдай ачылып сүйлөбөй, болбогон нерсеге каткырып күлбөй, токтоо мүнөз күтүп, кадимкидей өзүн башкача сезип, түнт болуп калган. Бул мүнөз өзүнө жарашканы менен курдаштарына такыр жаккан жок. Бир кезде бозого кызып калган Саткын тамаша чыңгарылаштырып досуна айтты: Ырсаке, сага байган такыр эле жарашпайт экен. Гер Кашка колуңа тийгени бизди теңиниң албай, такыр эле өзгөрүп калдың го. Деди эле Болуш курдашынын тамаша иретинде айткан кебине туура баа берип: Саткын, эгер сен менин ордумда болсоң, сен дагы менин изиме түшмөксүң. Ар нерсенин жүгүн дагы көтөрө билген жакшы эмеспи? Бул сөздү укканда Саткындын оозу жап болду. Бир жагынан курдашы абдан туура сөз айтты. Тамак бышып алдыга келгенде сый жилик учаны Болуш атайын Саткын курдашына тарттырды. Бул анын алдына түшкөндөгү белгиси экенин билип, ичинен абдан ыраазы болуп калды. Анткени бул тасмалда кудалары да орун алып олтурган. Ошол кудаларынан артык көрүп, учаны өзүнө тартканы Саткынды толкундантты. Бирок буга чейин бир канча жолу
учу алган кудалары дагы тарынган жок. Билинбегени менен сый устукан дагы жөн адамга тартылбайт. Саткын бул ишаратка бир жагынан ыраазы болсо, бир жагынан болуш алдына түшкөндөй кабыл алды. Болуш тээ жаш кезинен калыстыкты жакшы көрөт. Байманаптарды кандай сыйласа, кол алдындагы кызмат кылган кете кембагалдарга дагы ошондой мамиле жасаган адатка айланган. Анткени өнөрдүн кенчи ошол кедейлердин ичинде жана алардын ою да таза. Бир жылкынын этин атайын ошолорго арнады. Анткени алар өнөргө шыктуулар. Кайыш ийлеп, шилия, камыт көктөшөт. Дароо чамгара кийип, көмөлдүрүк куюшкан, кам чөрөт. Кереге уук, аркак сомдоп, эр токум, комуз, күпчөк чабышат. Жыгачтан аяк, табак, сузгу жасашат. Арасында чолпу, чачпак, сырга, шаке койгон, акак, бермет, жакыт жегерген зергеллер да бар. Окчонтой асынган оттук, милте тарткан, чырга сүйрөткөн, каргы байлаган, капкан салган аңчылар да бар. Аларды көңүл сыртынан кетиргенге болуштун дити барбайт. Чындап караганда, алардын арты менен колдо таап, болуштук мансапка жеткени да чын. Керек болсо башка айылдардан колунан көөрү төгүлгөн усталарды көчүрүп келип, алардын канча пайдасын көрдү. Калыс алып караганда, эмгек ушул элдике, түшүмү байлардыкы, аң улаган булар, кийик байлардыкы, мээнет булардыкы, салыкты байлар алат. Ушунун баарына калыс ой жүгүрткөн болуш, башка байлардай элин эзбей, калыс болгон үчүн айылынан эл кетпейт, кайра эл келип кошулат. Самый уча табакка сөзсүз олтурат. Бул жерден дагы Саткынга карай акырын үн катты. Саткын, мен сага туура түшүнөм. Жашоодо ар нерсенин кадырын биле жүргөн жашоонун шарты. Бирок сен билген жоксуң. Билбеген адам алтын аяктан уу ичет дегендей, канча жыл кол алдыңда жүргөн гер кашка аттын тулпар экенин билбегениңе өзүңдүн дагы ичин күйүп жүргөн чыгар. Бул сөздү укканда Саткын кабагы ачыла. Сиз абдан жакшы сөз айттыңыз. Эгер мен бул гер кашка аттын чыныгы тулпар экенин билгенде, аны колдон чыгарбайт элем да. Бирок жашоонун буйругунан кайда качып кутулабыз? Мага ал күлүк ат буйруган жок, ырса кеме буйруду. Ага ич күйдүлүк кылган бул өзү күнөө. Андан көрө сиз келип мага дагы күлүк ат тандап берсеңиз боло. Мен дагы күлүк таптап, байга алып, элден бат алайын, деп тамаша иретинде айтты эле Самый. Саткын, уксаң, тулпар тушунда күлүк күнүндө деген кеп бар. Азыр менин тулпар сынай турган учурум кеткен. Көздүн курчук айтты, дене карып ал кетти. Кемпирдин кол баласына айланып, анын жеме сөзүн укчу кезим келди. Анан кантип сага тулпар тандап берем? Ушул сөздү мындан жок дегенде 5-6 жыл илгери айтсаң, анда мен макул болот элем. Убакыттан өткөн күлүк нерсе жок экен го бул жалганда. Кече эле кыз жандап, жүрөк туйлап, бир орунга олтура албаган кезим эле. Эми минтип дене муздап, жылуулукты эңсеп калдым. Бир кезде жарым койдун этин бир жеп сиңирип кеткен ашказанга азыр ушул бир муштум эт дагы күчтүүлүк кылып, көз кыйбай гана жеп жаткан кезим. Эми мен ач көздүк кылып, напсиге баш ийип, ашыкча тамак жедим. Анын азабын түнү тартам. Жаш кезде акыл болбойт экен дагы, ал дарман, ал учкан жаштык жалым болот экен. Карыганда дарман жок, бирок акыл бар. Жасайын деп көзүң жетип турат. Аны жасаганга колдо каруу, денеде ал жок. Көрсө бири кем дүйнө дегениң ушул экен го. Таамай айтылган сөз баарын ойго салып койду. Бир кезде төрдө олтурган кудалардын бири: "Самый куда, сиз абдан жакшы сөздү айттыңыз. Бекер жерден жаш келсе ишке, кары келсе ашка деп айтылып калган эмес да. Сиздин колуңуздан иш келип турган кезде эч ким сиздин баа баркыңызды билген эмес эле. Эми минтип карлык айылына баш бакканыңызда гана эмгегиңиз бааланып, дарегиңизге жакшы сөздөр айтылып жатат. Бир курдай Сурманбеттин айылына конокко барып калсам, эски айылдаштарыңыз сизди катуу кеп кылышты. Ал турсун Сурманбет азыр дагы өкүнөт имиш, сизди баалай албай калганына. Алар айтышты, сиз менен бирге кудаң ырсалы болуштун айылына ырыскы кошо кетти деп. Чын эле сиз келгени кудам күлүк аргымакка ээ болду, кадыр өстү, сыйга татыды, деп айтканда Самый сөздү бөлдү. Куда, бул айткан сөзүңүзгө мен каршымын. Анткени болуш менин көңүлүмдү көтөрүп, менин үй бүлөмдүн батасына ээ болгон үчүн ушул жетишкендиктер болуп жатат. Болуштун бир артыкчылыгы эмгекти баалай билгенинде. Андан дагы ырыскы кимде болот? Ырыскы таланттуу адамдарда. Ошол таланттуу адамдар гана ийгилик жаратат. Болуш билегинде күчү бар балдарды айылына тартты. Колунан көөрү төгүлгөн усталарды алып келди. Темирди камырда ийилеп, аргандай баалуу буюмдарды жасаган усталар менен тил табышып, алардын эмгегин баалады.
Анан кантип ырыска келбейт. Бул айтылган сөздөргө дагы туура баа берилди. Бир жагынан Самый абдан маанилүү сөз айтты. Эмгекти баалай билүү ар кимдин колунан келе бербейт деп. Жакшы сөз менен тамак ичкен дагы жакшы жышаан. Самыйдын ар бир айткан кебинен өзгөчө саткын таасир алды. Бир жагынан абдан жакшы сөздөр айтылды. Жакын жерден келгендер аттанып кетишти. Алыста жашагандарга 100 канат ак үйгө төшөк салынып, конокко да сыгылып сыртка басып келишкенден кийин гана жатууга камырышты. Билинбей убакыт өтүп, Нурсулуунун айылына келгенине дагы 10 күндөн ашык убакыт болду. Бирок ушул күндөрү Нурсулуу уйкудан башын көтөрбөй, көп убакытты уйку менен өткөрдү. Ушул эле барган жеринен катуу ыдык көргөндөн белги берип, турган ата менен эне анын оюна коюп, эч нерсе деп айтышкан жок. Бул күнү эмнегедир эрте турду да, ата энеси менен бирге таңкын аргы олтурган кезде Нурсулуу кеп учугун чыгарды. Ата, билесизби, мен бала кезде ат минип, ат үстүндө чоңойгонумду. Азыр дагы ат минип тоо жакка барып келейинби? Ат мингенди сагындым, деди. Кызынын муңайынкы айткан кеби курган ата менен эненин жүрөгүн тилип кетти. Болуш башын ийкеп, макул кызым, биз сенден эмнени аямак элек. Бирок азыр сен ат мингенди унутуп калган чыгарсың. Нурсулуу кабагы ачылып, ата, макул көрсөңүз гер кашка атты токуп бересизби? Аны эми мындан ары минемби же минбейинби ким билет? Турмушка чыкканы гана сиздердин кадырыңыздарды билдим. Көрсө кызды бир гана төркүн баалап, төркүн гана көтөрөт экен. Ушул айтылган сөз дагы ичтеги жараны козгоду. Болуш аста гана кызына карап, кызым, сенин абалыңа түшүнүп турам. Бирок улуу салтка дагы баш ийип, аны да сыйлайлы. Мен угушума караганда Гүлүк атка кыз бала минбейт деген кеп туктум эле. Эгер Нурмат макул болсо анда мен ал аттын кадырын билип, тилин түшүнөт эмеспи? Ат мингин келсе Нурматка айтайынчы, балким тору жоргону токуп берет чыгар, деди. Нурматтын ысымын укканда Нурсулуунун жүрөгү козголуп кетти. Кайран гана жүрөк. Эмне болгон күндө дагы анын эңсөсүнөн, калоосунан адам баласы алыс кете албайт белем. Болуш эшик алдында жүргөн баладан Нурматты чакыртты. Бул убакта Нурмат жаңы гана таңкын арды татып, сыртка чыгып келе жаткан. Болуштун чакыруусун укканда анын үйүн көздөй жай басып жөнөдү. Бирок бул убакта анча деле маанилүү иш жок болчу. Нурмат кирип келгенде Болуш жакшы кабак менен кабыл алып, «Нурмат, билесиңби?» деп дароо эле негизги сөздү айтууга камырды. Нурсулуу бала кезимди сагындым, ат мингим келип жатат, ат минип тоо беттеп бастырып келейин дейт. Гер кашка атты минсем эмне болот дегеннен сенден акыл сурайын дедим эле. Бул сөздү укканда Нурмат азга ойлонгон болуп, гер кашка аттын кыялы кармаса Нурсулуу эмес менин алдым жетпей калат. Гүлүк аттын дагы өзүнө таандык кыялы бар экенин эске алган жөндү. Андан көрө тору жоргону минсин. Тору жорго гер кашка атка караганда басыгы да, кыял жоругу да Нурсулууга бап келет. Болуш бул сөздү укканда эч ойлонбой туруп, анда сен гер кашка атты мин да Нурсулуу тору жоргону минсин. Гер кашка аттын да бугун чыгарып, этин ысытып, суутуп да коюш керекпи деп ойлоп жүрдүм эле. Деги жакшы болот. Эмесе бала кези өткөн көк жайыктан нары жайлоого чейин барып келгилечи. Кызымдын көңүлү өсүп, бала кезин эстеп келсин. Бул сөздү укканда Нурсулуу абдан кубанды. Чынында Болуштагы экөө ээн эркин чер жазып сүйлөшүп алышсын деген ойдо болду. Бул эми кыраакы кишинин кылган аракети экенин Нурмат дароо билип, Болуштун акылына баа берип, ичинен ага ыраазы болду. Нурмат атайын гер кашка атты токуп минди да Нурсулууга тору жоргону токуп берди. Нурсулуу талаанын тамагы таттуу экенин бала кезинен билет. Канжыгага каламанан, анан бышкан эттен салып, кичине чаначка айран куюп алганды унуткан жок. Бул эми экөө үчүн бир гана жолу келген ыңгайлуу учур экенин дароо билишти. Көптөн бери ат минбеген Нурсулуу тору жоргонун үстүндө өзүн эркин сезип, анын оозун тоо тарапты көздөй кое берди. Жорго тимире үстүнөн суу чайпалып төгүлбөгөндөй абалда сызып бара жатты. Ушул жашка келип мындай жорго атка минип көрбөгөн Нурсулуунун чери бир жазылды. Бөксө тоолор бүтүп, айылдан бир топ узаганда гана аттын оозун тартып, артында келе жаткан Нурматты күттү. Бир кезде гана Нурмат аттын таскак жүрүшү менен артынан келгенде Нурсулуу баягы жаш кезинде эркелеген көз караш менен карап, «Нурмат, бүгүнкү күн билсең экөөбүздүн күнүбүз болду го чиркен. Мен эч качан сени менен минтип эркин тоо арасында жолугарымды оюма да алган эмес элем». Ушул айтылган сөздүн артында эле эмне деген сөз катылып жатканын билип, Нурмат учурун келтирип, «Мени жаман катуу кыйнадың. Сен ойлоп канча түндү аппак таң атырдым. Ушунча да азапка салып, башканын жары болуп кетериңди билгенде, анда баары башкача болмок беле?» деп ичинен катылган сырды чечилип айтып,
Ушул сөздөрдү айтканда гана жеңилдей түштү. Нурсулуу кумарлуу көзү менен тигиле карап, "Эмне кусалык мени азапка салган жок дейсиңби? Ар түнү тийген күйөөм менен сени гана элестетип жатып, анын кучагында сени гана ойлоп жүрдүм. Бир арманым ашыктык отуна кабылып, анын даамын татпагандан өткөн арман жок белем. Бул жалганда. Мен бардар жердин кызы болуп, жок эмне экенин билбей өстүм. Барган жерим дагы бардар жер. Ал жакта дагы жок эмне экенин билгеним жок. Бирок абдан бактысыз болдум. Жашоо бир гана байлык менен чектелбейт экен го. Жарды адамга баш байлап, аны менен тил табышып, бир тилекте болгон мен үчүн бакыт экенин турмушка чыкканы билдим." Нурмат эч сөзүн бөлгөн жок. Экөө бир калыпта ат бастырып бара жатышып, узун сөзгө берилип кетип, бир топ жолду басып өтүп калышты. Тоого улам жакындап, жол өйдөлөгөн сайын карагай чер башталды. Түш ой баягы жайында келип конгон жайлоого келишкенде, экөө тең аттан түшүп, эки аттын алдыңкы эки бутунан тушап коюшуп, көрпөчөлөрдү жая сала курсактын камын ойлошту. Таланын тамагы кандай таттуу. Ат мингенге чынында эле курсактары ачып калыптыр. Тамакты жакшы жешти. Күздүн күнкү айдарым жел бадал арасын шуудуратып өттү. Тоо арасын жаңыртып, жылкы баласы кишинеледи. Бул кери кашка аттын үнү эле. Экөөнүн кайра жолукканына тилек кошконсуп, аба жарып кишинелегени айбан болсо дагы тилеги ак экенден белги берди. Анын тирүүчүлүк жарчысындай болгон кулакка жагымдуу үнү тоо арасына сиңип кетти. Адам эмес, жансыз жаратылыштагы силкинип алгансыды. Бул аймакта кеминде бир айдан ашык убакыт жан басып келбеген чыгар. Айлана кайра тынчып, экөө гана узун сөзгө кирип, сөздөрү али түгөнчүдөй эмес. Ушул саам эмнегедир өмүр токтоп тургандай сезилди. Эки жүрөк эми гана бирин-бири тапкансып, катуулап согуп, алдыда боло турган жагымдуу нерсеге даярдангансыйт. Мейли, токойдо же асман тиреген тоо арасында болсун, жер жарып чыккан гүл дагы жарык дүйнөнүн рахатына бөлөнүп, кулпуруп өскүсү келет. Күндүн алтын нуруна куюнуп, шараккан жамгырына жуунгусу келет. Табигаттан тандап жүрүп, ошол жыты аңкыган гүлгө көпөлөк конуп, анын жыпар жытынан каалашынча искеп, жытын сорсо көпөлөк бир кумардан чыгар анык. Бул эми жай мезгилиндеги тирүүлүктөгү жашоо гүлүнүн ашыгы. Беймарал дүйнөдө көпөлөк гүлдүн таажысын тандап, жагымдуу ширесин сорот. Жаны көзүнө урунбай мемиреген ээн дүйнөдө балк-балк эте гүл ширесин шимирген көпөлөк кандай бактылуу. Анткени алдагы оюндагы максатка жеткени чын. Күндүн нуру арчанын арасынан көрпөчөдө чалкасынан жаткан Нурсулуунун жүзүнөн аймалап өп, көзүн уялтып жиберди. Чоң арчанын башын тиктеп, анан Нурсулуу көк асманды карады. Көздүн нурун алган жаш келин чалкасынан жатып, асман жакты караганында кандайдыр бир жагымдуу көрүнүштү тартуулап турду. Ушул жерден Нурсулуу эмнегедир унутунуп алды. Антке менен эмнегедир катарында жаткан Нурматтан чечкиндүү жана жагымдуу сөз күттү. Бирок көптөн бери тумчугуп жүргөн жүрөгүнө шаттык уялап, ичине толгон бугу тарады. Көкүрөк кере тоонун арча жыттуу абасынан дем тартып алды да, анан катарында жаткан Нурматка кайрылды. "Бүгүн кандай күн?" деп суроо бергенде, Нурмат берилген суроону жоопсуз калтырып, Нурсулууга колун сунуп, чечкиндүү кадамга барып кучактап, өзүнө тартты. Ушул аракетти күтүп тургансып, курган келин алкымын тосо берди эле. Нурмат балга конгон арыдай аппак болгон алкымдан аймап, кумар отуна алдырып, өзүн кармана албай бара жатты. Сезимдеги чек араны жана уялуу дүйнөнү сактап калууга да эрк керек. Бирок мындай жерде андай эркти сактап калуу жөн адамдын колунан келе бербеген иш экенин да жашырып болбойт. Тирүү жан болгон соң Нурсулуу дагы бул жерден жөн жатып калган жок. Кыялдуу кыңкыстап, эми оймоктой болгон кызыл эринин тозуп, бал тамган эргүүгө киришти. Жашоонун кадыры жаш кезде экенин ким билбейт. Жигит үчүн сулуу кыздын жүрөгүнүн ачкычын таап, аны өзүнө эмергенде, кыз жандап басуудагы жаш кездин бир жакшы учуру. Кыз кылыгына магдырап, анын назик үнүн, жагымдуу күлкүсүн угуп, көз карашынан "Сен мага жагасың" деген белгини туюуда жигит үчүн чоң жетишкендик экенине турмуш өзү күбө. Ал эми кыз бала үчүн жүрөгү жактырган эркектен жагымдуу сөз угуп, жигиттин "Сен абдан сулуусуң" деген эле төбөсүн көккө жеткирип коёру анык. Ошол себептен кыз бала кулагы менен сүйөттеп, жөн жерден айтылып калган эмес эле да. Буга чейин Нурматтын жанга жагымдуу сөзүнө арбалса, эми минтип анын ушул жашка чейин билбеген сыйкырына арбалып, жаны жыргап, жашоону эсинен чыгарып бара жатты. Экөө бири-бирине берилип, бул ааламды унутуп,
Денелер денеге чап кенедей жабышты. Мына ушул нерсе үчүн экөө бирин-бири эңсеп, бирин-бири сагынып жүргөн белем. Бардык нерсе жеткенге чейин барктоо, жеткенден кийин алтындын дагы баркы кеткендей, бардык нерсенин баркы кетери да анык. Адам баласы демес, болгон жан-жаныбарлар түгөйү менен жаралып, экөөнүн ортосунан жан жаралары да чын. Нурсулуу болуп көрбөгөндөй жан кумарга батып, жаны денесинен чыгып кетип, кайра киргендей болду. Ал Турсун ушул жолу аял заты болуп жаралып калганына ыраазы болуп, жаны жыргап, жашоо кызык көрүнүп кетти. Көрсө эркек аттоонун жан иргиткен билинбеген сыйкырлуу сыры бар экен го деп ойлогонго да үлгүрдү. Азгырык, ушун үчүн улуу жараткан азгырыктан сактан деп айткан эмес эле да. Ооба, күйөөсү Айкөл жанында алгаш жатканда эле көңүл сындырган сөз айтып, ошол нерсе себеп болуп андан денеси үркүп, мындай жыргалоотун андан алган эмес. Кайра андан ренжип, араң эле аялдык милдеттин аткарганы болбосо, мындай сыйкырлуу күчтүн даамын эми гана татып, эми гана сүйүүнүн чеги эмнеде экенин билип жаткан кези. Качан экөө эки жакка бөлүнүп, чалкаларынан жаткан кезде гана эки башка ойдун кучагында калышты. Экөөнүн бул махабатына көк асман, жана арчалуу тоо гана себеп болуп, тоонун муздак, жанга жагымдуу желе жүздөрүнөн сылап, жашоонун жагымдуу учуруна күбө болушту. Ооба, жашоо сапары билинбей өтөт. Бирок мындай жанга жагымдуу, көңүл өстүргөн учур чанда гана болору чын. Бир кезде Нурсулуу сөзгө келди. Нурмат, жылалы, убакыт өтүп кетти окшойт. Атамдар жаман ойдо ойлоп калбасын. Нурматка эми баары бир болуп калган. Керек болсо азыр Нурсулуу менен ашуусу бийик тоо ашып, агыны катуу суу кечкенге дагы даяр эле. Экөө дагы бир топко үнсүз жатышты. Бир кезде Нурсулуу: Нурмат, эми мындан ары эмне кылабыз? Ушинтип эл көзүнөн далдоо жер издеп, карааныбызды канчага чейин жашырат болдук экен. Колуңдан келсе башыңды ачып ал. Баш жууган сууну ыплас жерге төкпөгөн нарктуу жердин кызы экенимди билесиң. Мен сенден мына ушуну гана сурайм. Нурмат эми гана сөзгө келип, берилүү менен минтти. Жүрөгү эңсеп калган азамат агыны катуу суу кечип, ашуусу бийик бел ашып, арзып калган көгүчкөнүн сактап калат. Жана жанына жан жолдош кылып алат. Ансыз деле мен баланын үнүнө зар болуп жүргөнүмдү билесиң. Андан көрө сен мага бала төрөп берсең болду. Калганын мен ойлонуштурат чыгармын. Бул айтылган сөздү укканда Нурсулуу жайдары күлүп, бала төрөп берүү менин милдетим. Ал эми башымды ачып, жан жолдош кылып алуу сенин милдетиң. Дегенде Нурмат колун сунуп, убадалаштык. Алгач сен тийген күйөөңдөн толук бошонуп кел. Анан арадан убакыт өткөрүп, андан соң баш кошолу. Болбосо келе калып эле мага тийсең элдин ою бузулат. Эл деген эл. Ар кандай сөздүн башын чыгарып, ушак сөздү таратышары турган иш. Анда болушаганын жана менин кадырыма доо кетип калышы толук мүмкүн. Бул айтылган сөз да туура, нак учурунда айтылды. Нурсулуу ушу айтылган сөздү укканда Нурматтын акылына баа берип, анын айтканына көнүп, башын ийкеди. Экөө кеч күйгүн болуп калганда гана айылга келип, аттарды мамыга асабайлап, өз үйлөрүнө кирип кетишти. Эмне болгон күндө дагы эне баарын сезет. Кызынын агы ак, кызылы кызыл болуп албырып кирип келгенде эле билди. Нурмат менен сөзү бекип, ал Турсун ортолорунда болгон нерсени дагы. Антке менен бир жагынан муну дагы туура көрдү. Тирүү жан болгон соң гүлдөп, бүрдөп турган кезинде жаштыктын доорун сүрүү ар бир жандын милдет экенин да калыс ойлоду. Турмушка чыккандан бери кабагы ачылбаган кызынын дарысы табылганына кубанды. Нурматка тийсе дагы эми жол ачык. Анткени экөө тең бир базардан өтүп, турмуштун оош кыйышын баштарынан өткөрүп, такшалып да калышты деп ойлоду. Курган ата менен эне анан эмне кылат? Болбосо азыр кызын урушуп, чыр салса деле болмок. Бирок андан эч майнап чыкпайт. Нурсулуу үйгө келген кезде атасы үйдө жок болчу. Анын үйдө болбогону дагы бир жагынан туура болду. Антке менен бүгүнкү болуп өткөн окуя эми такыр эсинен кетпей калары да анык. Адам баласы эч качан жагымдуу нерсени эсинен чыгарбай, дайыма эстеп, карыганда дагы эсине келгенде мыйыгынан күлүп эстери анык. Болуп өткөн окуяны Нурмат дагы, Нурсулуу да оңой менен унутпашы турган иш. Ичкен суу, жеген тамак, жасаган иш, урунган ока таш, ойноп күлгөн жаш кезектеги көрүнүштүн баарысы эстен чыгары анык. Бирок көңүл төрүнөн орун алган мындай иштер кантип унутта калмак эле. Билинбей дагы 2 күн арадан өткөндө, күн чоң шашкы болуп калган кезде Нурсулуунун кайындарынан 5-6 атчан чакырылбаган конок болуп келип аттан түштү. Алардын келген жөнүн айтпаса деле түшүнүктүү. Бексултан куда аялы Айкүмүш, күйөө бала Айкөл,
Жанадагы эки сөз билген карыя киши анан Нурсулуунун аталаш абысыны келди. Алгач жакшы маанай менен учурашуу болуп, эч талаш маселе козголгон жок. Бул эми нарктуу кишилердин кылган иши. Дароо эле малга бата тиленип, анан тасмал четинен орун алышты. Келген конуктор тасмалдагы чий борсоктон таңдайга таштап, каз моюн чайнектерден куюлган чайдын жыты буркурап, ар ким колдоруна кондурган чай чынынан шорулдата чай уртап олтурушту. Бир топ убакыт өттү. Али ортодо сөз козголо элек. Келген кишилер ак сөөктүк сыпаалыктан жазбай, төрөлүк сөөлөт күтүүнүн парасатын көргөзүп, сындары бузулбай салттуу олтурушту. Бир кезде ак ала сакал карыя сөз алды. Болушту караган калыбында. Куда, байге кут болсун. Уктук. Алыскы таласта болгон саруулардын берген ашында балбаныңыз жыгып, көлөгүңүз чыгып келгенин. Гер кашкат керекке жарады. Деди эле болуш акырын гана башын ийкеп койду. Бул эми рахмат деген эле. Бир кезде Бексултан өзү сөз алды. Куда, сизге чакырык келдиби? Кийинки жылы солтолор чоң аш бергени жатыптыр. Ошол ашка азыртан кабар айттырып, даярдык катуу жүрүп жатканын кулагым чалды. Бул сөздү айтканда болуш кудасынын көз карашынан кетсе күнөө баламдан кетти. Менде эмне күнөө деген сөз жатканын билип, бул жолу баш ийкебей так жооп берди. Кабар келген. Бирок мен алар айттырган ашка барбайм. Анын себеби өткөн жылы барганымда мени катуу ыза кылып коюшту. Күлөгүм чыгып келгенде айтылган байгени толук беришкен жок. Бул салтты бузганга тетейиш. Алардын сайган байгеси өздөрүнө эле буйрусун. Жашоо бир келет. Бирок ушул берилген жашоодо жаңылбай, адамдык сапатты сактап өтүү ар бир инсандын милдети. Бул жашоодо жаңылбаган жан болбойт. Ошондо дагы адамдык сапатты сактай билүү моюндагы парз. Ар бир адамдын кетирген кемчилиги кийинки муундарына кесепетин тийгизери анык. Жакшы уулду болгусу келген жана жакшы тукум калсын деген ар бир адам өзүн тарбиялап, өзүнөн күнөө издеген оң. Эң чоң күнөө бул күнөөнү моюнга албагандык. Бул айтылган сөздү айтканда дареги кудасы менен күйөө баласы Айкөлгө даана тийди. Анткени ар бир ата менен эне алпеште өстүргөн кызынын барган жеринен көз жашын көрбөгөнү жакшы эмеспи? Келин эмес, келген жери жаман деп айтылган сөз бар. Болуш мына 3 келин күттү. Бирок келиндеринин бири да арыз арманын уккан жок. Ал турсун кудалары менен жакшы маанайда гана чай ичип, жакшы сөз айтышып тарап кетет. Ал эми жалгыз кызынын ыйлап келгени өзгөчө болуштун жүрөгүн тилип, көңүлүн орутtu. Анткени кыз бала атага жакын экени да чын. Түшүнгөн кишиге болуш ушул саам жеткиликтүү кылып гана айтып, келген кишилердин жүзүн жер каратты. Адамды абийир кыйнайт. Эми сөз Самыйга тийди. Самыйдагы сөздү алыстан баштап келип, анан минтти. Илгери бир байдын жалгыз уулу болгон экен, деп баштады. Ушул эле сөз Бексултандын ички жарасын козгоду. Жаман уул атанын атын булгайт деген кеп бар. Буга чейин деле эч кимдин алдында мынчалык сынган эмес. Жалгыз уул деп көзүн карап, эрке өстүрүп алып, тарткан азабын эми билип жатат. Келининде деле бир кымындай күнөө жок. Болгону баласынын кыял жоругу жана оогу жок ар кимден кызгана бергени ушул маселеге келип такап олтурат. Азыркы айтыла турган окуя өзүнө жана уулуна тийиштүү экенин дароо эле байкап үндебеди. Анан бай уулу бойго жеткенде өзү тандап бир кишинин ай десе аркы жок, күн десе көркү жок сулуу кызын алып берет. Албетте ар бир ата эне жакшы келинди болгусу келери да анык. Бай келин алганда болуп көрбөгөндөй чоң той берип, элди абдан жакшы сыйлап, тойду жакшы өткөрөт. Бирок бала жаш кезинен эрке болуп, жок эмне экенин билбей өскөндүк кылып, жашоонун кадырын билбей, алган жарын катуу кармап, анын көңүлүн иренчитип алат. Аял кишинин күйөөсүнүн көңүлү кайт болуп калса, денеси качып, бала төрөбөй азап чегери да чын. Бул сөз да нак учурунда айтылды. Кыз бала дагы бирөөнүн алпештеп өстүргөн баласы. Анан аялды башынан катуу кармаш керек деп басынта берген дагы бул адамдагы жаман сапат. Тиги эрке бала алган аялын болбогон нерсе үчүн эле сабап, ар кимден кызгана бергенде кыз атасынын үйүнө качып кетет. Арадан убакыт өткөндө баланын атасы, апасы башын ийип кечирим сурап келгенде тиги киши минтип сураган экен. Эмне, менин кызым сиздин баланын башын аттап ак никени булгадыбы? деп. Бул сөздү укканда баланын атасы менен апасы баштарын чайкап жок деп жооп берет. Ошондо кыздын атасы мындай дейт: эгер менин кызыма балаңар ишенбесе, анда эмнеге кызганып сабайт? Баргыла дагы балаңарга кызганбаган, өзү ишенген аял алып бергиле. Менин кызым анын азабына түтүү үчүн жаралган эмес.
Алгаш балаңарга татыктуу тарбия берип, анан үйлөнткүлө. Аялды качан кызганыш керек? Эгер аял киши кандайдыр бир нерседен шек алдырганда гана кызганса болот. Анан үйгө келген ар бир кишиден кызгана берсе, анда аны менен жашап не керек? Ал дагы улуу жараткандын пендеси. Сулуу аял затын дагы алганда анын түйшүгүнө чыдап, жүгүн көтөрө билиш керек. Сабыры экем киши гана сулуу аялга татыктуу болот. Эркекти эмнеге жараткан? Сулууга суктаныш үчүн жараткан. Эркек карап койсо эле шек алып кызганып, аялды баса калып сабоо, бул акылы кем кишинин кылганы. Айткандай аялды кызгануу керек, бирок чеги менен. Керек болсо адам эле эмес, айвандар дагы ургачысын кызганат. Бул жашоонун мыйзамы. Аял кишини ачык кызганганда ар бир киши ал аялды жеңил ойлуу деп ойлоп калышы толук мүмкүн. Ошентип тиги киши кызын бербей алып калып, сулуу аялдын жүгүн көтөрө алган башка эркекке турмушка узаткан экен. Муну мен эмне максат менен айттым? Кудалар, анын тереңи кайда жатканын түшүнгөн чыгарсыңар. Ушул сөздү укканда Болуш Самыйга абдан ыраазы болуп турду. Анткени ушул айтылган сөздөрдү кудаларга өзү эмес, жат кишинин айтканы абдан жакшы болду. Бексултандын башы жерге кирип, тик карап олтура албай калды. Ал эми Айкөл атасынан катуу уялды. Бирге келген сөз бирге кишилердин дагы тили боолуп, ооздорунан сөз качты. Тамак тартылды, кеч кирди. Коноктор жатууга камурду. Бирок али келининин тагдыры чечиле элек. Айкөл Антке менен Нурсулууну жакшы көрөрүн ал кеткенден кийин билди. Оужок кызганып колу тийгенине эми гана Самыйдын айткан кебин укканда нак күнөөсүн сезди. Эртеси таңкы нардан кийин дагы сөз учугу тасмал четинен уланды. Бул жолу Нурсулуу дагы тасмал четинде олтуруп сөз укту. Болуш кудасы Бексултанды сыйлайт. Ал турсун канча жолу Гергашка аттын байгесинен согат берди. Анын баары бир гана кызынын кадыр экенинде анык. Сөздү карыялардын бири алды. Куда, жашоодо аял эркек урушат, эси кеткен болушат деген кеп бар. Бул экөө албетте жаштык кылып жатышат. Биз да бир кезде катын менен урушуп, кайра табышып, акыры минтип карлык айылына келип, кемпирдин көзүн карап калдык. Жашоодо аялдын жакшысы эркектин багы деп бекер айтылып калган эмес. Турмуштун татаал жолунда эмне деген гана кыйчалыш окуялар болбойт. Анын баарын сабыр менен жеңип, келечекке карайлы деп сөзүн аяктаганда Болуш өзүн карман албай кетип, сөздү өз алды. Куда деп тиге сүйлөгөн кишиге карап алып, Нурсулуу менин жалгыз кызым, мени кыйнаган эмне? Карлык келип калган кезде ушул кызымдын көз жашын көрбөсөм болот эле. Бекматтын уулунун кыялы чукул. Андан көрө Бексултан кудамдын уулуна барган оң деп убаданы бузуп, салтты аттап кызымды кудама келин кылып берген элем. Кызым бир эмес 3 жолу ыйлап келди. Кызымдын ыйлап келгенин көрүп менин кандай гана жүрөгүм тилинди. Мына мен 3 келин алдым. Келиндерим да азыр кет десем да кетпейт. Анткени алар бул жерден токмок чеп ыйламак турсун, жагымсыз сөз угушкан жок. Ушул кезге чейин мен Бексултан кудамдын кадырын сыйладым. Кызым ыйлап, көзүгө көрүп келгенде байкелери канча жолу жулунду. Жалгыз карындашыбызды эмне мынча кордойт деп, аларды кармап, сабырдуулукка чакырып келдим. Биздин кыз токмок жемек турсун, жагымсыз сөз укпашы керек болчу. Билесиз, биз бал чайнаган жердин тукуму экенибизди. Бизде дагы намыс бар. Андан дагы апасы жакшы тарбия берген үчүн, эгер кызыбыздан күнөө кетсе, анда азыр күнөөсүн боюнга коюп бергиле. Мен мынчалык майдаланып, ушул сөздүн баарын айтпашым керек эле. Айла жок айтууга туура келди, деп кызына жан тарта айтты. Бул сөздөрдү укканда Бексултандын жана бай бичесинин башы жер карап, ооздоруна сөз келген жок. Анткени уулу чын эле канча жолу сабады. Болбогон нерсе үчүн. Керек болсо экинчи жолку боюндагы баладагы ур токмоктун айынан түшүп калганы да чын. Аны жашырып айтышкан эмес. Ар тараптуу сөздөр айтылып, бир чечимге келе албай жатышканда сөздү Нурсулуу алды. Айкөл, сен эркексиңби? Эркек болсоң кайсы бетиң чыдап келдиң? Айтпадың беле сен кетсең эле башка катын алам, артыңдан басып барбайм деп. Мен буга чейин сенин кылган кылыктарыңдын көбүн жашырып айткан жокмун. Эгер азыр эркек болсоң, артыңа кылчайып карабай кетип кал. Мен сенин жеме сөзүң менен кызганган жорогуңа мындан ары чыдабайм. Мен сага жалгыз баргам, эми жалгыз калам. Кызга өзүң тарбия берип, жакшы багып ал. Бул жашоодо айыкпаган дарт, бул адат. Сенин адатың башың менен кетет. Башка аял аласың, бирок аны дагы кортутасың. Ал эми бештен белгилүү беш. Мени кыйнава. Эмне болгон күндө дагы сени менен барбайм. Билесиңби, өткөндө эле атам менен апама убада бергениңди. Эми дагы убада бересиң. Бирок баштагы изиңе түшүп, кайра кол көтөрөсүң. Мен дагы сенден токмок жеп, боюмдагы баладан айрылгым келбейт, деп тилине алы келбей айтып алып, оозун колу менен жаба калды.
Ушул аракет эле бул сөздү байкабай оозунан чыгарып жибергенин баары түшүнүштү. Бул сөз айтылбашы керек болчу. Бир жагынан ушул сөз баарына чекит коюп, келген кишилер баштарын жерге салган бойдон туруп калышты. Бексултан кадимкидей ыйлап, болуштан кечирим сурап, Нурсулуунун башын азат кылып, атына минип келген жагына кайра сапар алышты. Нурсулуу эми гана кенен дем алып, өзүнүн тагдыры чечилгенине ыраазы болуп, капаска түшкөн чымчык көк асманга учуп чыкканда кандай кубанса, нак ошондой кубанып, туш тарапка көз жиберип, өзүн абдан бактылуу жандай сезип кетти. Анткени эми анын башы бош.